Кыргызстанды түрө кыдырган туристтерге 5 жылдыздуу же башка баардык ыңгайлуу шарттар менен салынган мейманкана жана эс алуу жайлар аларды кызыктырбайт. Анткени өлкөгө келген конок жаратылышын, кооздугун көрүүгө бел байлап келишет. Коноктор өзүнө тарткан өрөндөрдүн бири бул суусамыр. Ал Кыргыз Талас алатоолорунда жайгашкан жана деңиз деңгээлинен 3200 бийиктикте орун алган. Узундугу 155 чарчы чакырымды чамалайт. Суусамыр Чүй облусунун Жайыл районунда орун алган. Меймандардын келүүсү менен жергиликтүү тургундар коноктосуп, нукура тамагаш жана улуттук суусундуктарды сатып, кызмат кылып акча табууну өздөштүрүшкөн. 11-нчи жылдан бери биз ушака деген туристтерди жайгаштырып, в основном Бишкектен келген, Россиядан, Казакстандан көп келген элдин баарын ушакта биз кабыл алабыз. Биякта деген ушу бейни сүтү менен дарыланып, абасы менен, суусу менен дарыланган бизде аябай клиенттер көп да. 2011-ден бери уже 6 жыл болуп калды. Ушу 6 жылдан бери буйруса ушу көп востребование именно ушу клиенттердин каалоосун баарын аткаралы деп ушу 6 жылдан бери эмгектенип келатабыз. Ушул кымызканада азыр данный момент медпункттардын баары ачылган, пункт приема молока ачылган. Азыр жаңы стилде юрта жаңы банябыз ачылып атат. И на данный момент биз деген ушу именно ушу кымызканада бир 150 кишини бир сезон эмес бир күндө кабыл алганга даярбыз да. Эльвира Турдубаеванын айтымында азыркы тапта бээнин сүтү жана кымыз менен дарылануу үчүн көптөгөн меймандар 5 күндөн 10 күнгө дейин келишет. Бээ сүтү менен дарылануу ашказан, гастрит, язва, онкология жана башка ооруларга даба. Мындай 2-3 саатта араңдап келдик да, жол ашууну ашып жанан көп элдерин биякта алыс деп чочуркашпайбы? Жок, эми чочуркагандар деле болбойт. Бир келип алган киши бар деле ушу биздин именно биздин ушу суусамырдын сүтүн, ушу абасына, суусун эңсеп, баары бир кайра эле жолдун алыстыгына карабай келе беришет да. Технолог ушу канча жылдан бери ушу адамдарга ушу дарылануу пайыз эмесин сапатын көбөйтүп, ушу именно дарылчылыгын билген ушу технолог байке Сурмат байке көп жылдан бери эмгектенет. Ушу технолог именно процесс приготовления сүттүкү кандай экен ушу байке айтып берсе, кандай кылып саба менен бүт баарын ыштап жасап даярдаган ушул байке болот да. Урмат Рыскелдиев 6 жылдан бери кардарларга кымызды өзгөчө даамда жасап берүүнүн технологиясын өздөштүргөн. Анын айтымында таңкы саат 8:00 баштап ал тоо бурчактар менен от жагып, атайы кымыз куюлуучу сабаны майлап, ыштоо менен алек. Өзгөчөлүгү бул буга куйганда жанагы кымызды сүттүн бээнин сүтү менен кымызды аралаштырып туруп куюп, мына муну буга куябыз да, сабал жасап туруп куйгандан кийин бул өзгөчөлүк, ыштаганда бул өзү даамына келет. Муну кымыз ошондо бир сутка чалынат, кол менен урчунай чалынат. Чалынып анан бир сутка дайын нак кымыз болот. Саба ышталган соң Азиз айымдын колуна келишет. Ал сабага кымызды куюп, 400-500 жолу кымызды чалып, өз даамына чыгарат. Азиза Түмөнбаева күнүнө 60-70 литрден кымыз жасайт. Бул ышталган кымыз деген даамдуу болот. Анан ышталганда кымыз сабанын ичинде микробтор өлүп, мындай таза кымыз болот да. Ышталган кымыз даамдуу болот, дарычылыгы бар болот. Балким өлкөбүздүн жаратылышын, кооздугун туура пайдаланып, үзүрлүү эмгек кылсак, туристтердин агымы мындан да күчөп, мамлекетибиздин экономикасы өнүгүп, экинчи Швейцарияга айланып калабыз деген күндөр дагы алыс эмес. Азамат Айтбаев, Акылбек Өмүрбеков, Атайын Next TV.